Акыркы убакта мен көпкө узакка таптакыр жоголуп кетип атам. Байкадыңарбы? Даже контент тартууга кээде алым дагы, энергиям дагы, каалоом дагы жок болуп атат. Хотя могу баштачы билим өтө көп. Элестеткиле, команда. Кыздар, продажалар, консультация бар, эмне болуп жатат, кандай болуп атат, эмне болуп атат. Команданын контенти, товар, косметика, аны караш керек, складда эмне болду, тияка эмне болду, жаңы форма бар эмне болду. Аппараттар келет, тиги келет, упаковка. Үй бүлө балдарым анализдери, Эмирлан азыр поступать этип атат, Эрлан мына кечтен бери анализдер деп чуркап жүрөм, ТТГ повышенный, пересдавать. Айдардын тиши там жолдошум, анын проблемасы, бизнеси болбой атат, өзүнүн то депрессияга чыгып кетет, то дагы бирдеме болот, в общем, миллион проблем. Өзүм ден соолугум, у меня сейчас активный климакс, гормондор, бир күнү туруп мамалыкка барыш керек, бир күн дагы бирдеме, үй бүлөм, бир туугандарым, апам, кайынжурт, в общем, море. Үйдөгү майда чүйда ар бир эле кыргыз аялда ошол бар болуш керек, бирок мен эмнени айткым келди буну менен? Ошондой учурдачы вот мен кечээ бир нерсени түшүндүм да. Айнура жашоо баары өтүп кетет экен. Бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Эгерде жумуш, иш, проблема, маселе түгөнбөйт. Анан бир нече убакыт мен өзүмө бердим да, перезагрузкага. Көп консультация алдым, тияктан маркетолог, бияктан даже 100 000 рубльга консультация сатып алдым. Правда, оно того не стоило, но ладно, фиг. $100, 100 000 рубль, 40 000 рубль, 50 000 толтура алдым. Мээмди бирок башкача иштетейин дедим. В итоге я поняла, что, конечно, китептен өтөр жол экен. Бирок все равно башка адамдан ошо 100 000 рубльдан мен бир эле кичинекей сөздү илип алдым. Это другая тема. В общем, мен эмне түшүндүм? Перезагрузка убакыт бергиле өзүңөргө айымдар. Перезагрузка десе бул жатып алып туруп деп жалкоолук эмес, өзүңөргө ойлонууга, жашооңор тууралуу, жумушуңар тууралуу, үй бүлөңөр тууралуу анализ дегенге убакыт беришиңер керек. Любой адамга ошол керек. Машина деле километрлеп айдай берсе, бир күнү мотору түтөп, суусу агып калат. Адам деле ошондой экен да. Поэтому убакыт бергиле. Ар бир жашоонун этапында биз же оңго же солго же түз айдашыбыз керек да. Анан ойлонбой эле оңго солго берсе жашооңор деле моундай боло берет да. Кээ жерде ошол жерде туруп, ойлонуп, жакшы анализдеп, анан оңго же солго туура кетишибиз керек. Вот, видимо, мен ошондой этаптан өттүм, буюрса өтүп баратам.